Ливиядағы жаңжал, фельдмаршал Хафтардың армиясы өкмет отырған шаарға ауадан да, жерден да соққыруда. Китепханадағы сөйлөшу, Кыргыз-Тажик өкмөтү дүйшөмбү шаарында чегара маселелерин канчалык чечалды? 74 жаш тоскоол эмес. Израилдик Ицхак Хаек дүйнөдөгү футболчулардын эң аксакал катары Гиннеске кирди. Саламатсызбы? Бүгүн азаттыкта ушул жана башкалар бар. Биз менен чогуу болуңуз. Кызматыңызда мен Али Токтокунов. Адегенде баяндардан баштасак. Ливияда куралдуу жаңжал күчөп баратат. Соңку маалыматтарга караганда башкала Триполи үчүн кармашта өткөн бейшембиден тарта кеминде 23 киши набыт болду. 2011 жылдан бери экиге бөлүнүп калган өлкөнүн бир тарабын көзөмөлдөгөн улуттук армиянын колбашчысы Халиф Хафтар өкмөт жайгашкан Триполини алууга буйрук берип, аскердик операция баштаган. Улуттар уюму бир катар мамлекеттер Ливиядагы кырдаалга камтамачылыгын билдирип жатышат. Айрым өлкөлөр өз жарандарын эвакуациялоого даярданууда. Айнура Жекше кызы кырдаалга кеңири токтолот. Кошмо Штаттар Триполинин айланасындагы салгылашууларга терең тынчсызданарын билдирди. 7 апрелде мамлекеттик катчы Майк Помпео Халифа Хафтарга баш ийген күчтөрдүн чабуулуна каршыбыз жана Борбор шаарды алуу операциясын дароо токтотууга үндөйбүз. Андай операция карапайым элди кооптуу абалга кептейт жана бардык ливиялыктардын келечегине балта чабат. Деди. Улуттар уюму колдогон өкмөттүн саламат сактоо министрлиги жекшемби күнү Триполинин түштүгүндөгү кармаштарда 11 киши окко учканын, 23 киши жарадар болгонун маалымдады. Ал күнү Хафтардын аскерлери башкалаанын түштүк тарабына авадан сокку урушканын Reuters агенттиги кабарлаган. Эл аралык коомчулук тарабынан таанылган премьер-министр Фаез Сарраж Хафтардын армиясына туруштук берилерин, Ливиянын шаар кыштактары агрессор, мыйзамсыз күчтөрдөн тазаланаарын айтты. Биз бул ишке аралашкандарды бейкүнө адамдар арасындагы жоготууларга, коомдук жана менчик мүлктүн талкаланышына катышкандарды биздин жана эл аралык соттун жообуна тартабыз. Хафтарды Египет, Араб Эмираттары менен катар Орусия колдоп келатат. Ашанс Франс Пресс агенттиги маалымдагандай, 7 апрелде Орусия Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңешинин билдирүүсүн четке какты. АКШ мамлекеттик катчысынын билдирүүсүнө таянып жазылган документтин долбоорунда Хафтардын күчтөрү Триполиге жүрүшүн токтотууга тийиш, Ливиядагы бейпилдикке жана коопсуздукка доо кетирген адамдарды жоопко тартуу зарыл деп айтылган. Кеңештеги дипломаттардын айтымында Москва кимдир бирөөлөрдү айыптуу деп бир тараптуу түрдө аташ керек. Билдирүү Ливиядагы бардык күчтөрдү кармаштарды токтотууга үндөөгө тийиш деген позицияны ээледи. Бирок АКШ андай өзгөртүү киргизүүгө каршы чыкты. Өткөн ишембиде Орус тышкы иштер министри Сергей Лавров жаңжалды тынч жол менен чечүүгө, Улуттар уюмун жааташкан тараптар ортосунда диалог баштоого демөөрчү болууга чакырган. Улуттар уюму 14-16 апрель күндөрү Ливия боюнча эл аралык конференция өткөрүүнү мурда эле пландаган. Анда шайлоо уюштуруу үчүн жол картасын макулдашуу каралган. Кырдаал чыңалып, салгылашуулар жүрүп жаткан ушундай кыйын маалда улуттук конференция өткөрүү оңой эместигин түшүнүп жатабыз. Бирок өтү улуттуу тоскоолдуктар түзүлбөсө эле жыйынды өткөрүүгө дилгирбиз. Айнура Жекше кызы, Прага. Берүүбүздү улантабыз. Дүйшөмбү шаарында 2 күн кыргыз-тажик чегара маселеси талкууланды. Эки өлкөнүн вице-премьер-министрлери Жеңиш Разаков менен Азим Иброхим жетектеген сүйлөшүүлөрдө жылыш болгону, бир канча маселе боюнча мунаса табылганы жарыяланды. Бирок тараптар бул тууралуу дароо эле маалымат беришкен жок. Кийинчерээк кыргыз өкмөтү Тажикстан менен айрым участкаларды алмашуу маселеси талкууланганын билдирди. Анткени менен кайсы тилкелер алмашыларын түшүндүрүлө элек. Эки өлкөнүн вице-премьер-министрлеринин Жеңиш Разаков менен Азим Иброхим жетектеген расмий делегациялардын жолугушуусу жабык болуп, маалымат каражаттары киргизилген жок. Тажик вице-премьери Азим Иброхим сүйлөшүүдөн кийин журналисттерге бир аз жылыш бар экенин жана тараптар жакшы маанайда жолугушканын айтуу менен чектелди. Кыргызстандын вице-премьери Жеңиш Разаков дагы комментарий берүүдөн баш тартты. Кыргыз өкмөтү сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы тууралуу 8 апрелде гана расмий билдирүү жасап, эки өлкө чек арадагы айрым жер тилкелерин алмашууну макулдашканын кабарлады. Жыйындын жүрүшүндө Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасынан калган участкалардын долбоордук сызыктарын түшүрүүнү улантуу, чек ара тилкесинде камтылган жана ар кайсы жерде жайгашкан тилкелерди жоюу максатында өлкөлөр ортосунда жер участкалары менен алмашуу жана мамлекеттик чек аранын биргелешкен тилкелеринде туруктуулукту камсыздоо
ошондой эле ири масштабтуу делимитациялык топографиялык карталарды түзүүнү аяктоо маселелери талкууланды. Жолугушуунун жыйынтыгы боюнча жыйындын протоколуна кол коюлду. Тараптар өз ара пайдалуу негизде кыргыз-тажик мамлекеттик чек ара сызыктарын аяктоого даярдык билдиришти. Бул чектеш аймактардагы туруктуулуктун жана коңшулаштыктын кепилдиги болуп саналат. Быйыл 13 мартта Баткен облусунун Тажикстандын Ворух анклавы менен чектешкен аймагында жаңжал чыгып, анда кыргыз тараптан бир нече киши октон жаракат алганы, эки тажик жараны каза тапканы кабарланган. Бул жаңжалдан кийин дагы эки мамлекеттин вице-премьер министрлеринин деңгээлинде чек арада сүйлөшүүлөр жүрүп, чырга себеп болгон Аксай тамдык жолу курула турган болгон. Ал кезде дагы өкмөттүк делегациялар кол койгон протокол тууралуу ачык маалымат берилген эмес. Бул маселеге азаттык кийинчерээк дагы кеңири кайрылат. Ага чейин эл аралык жаңылыктардан уланталы. Ооганстандын өкмөтү Талибан кыймылы менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзө турган делегацияны Катарга жибере турган болду. Аны ооган жаңжалын жөнгө салууга ортомчулук кылып жүргөн Вашингтондун өкүлү Залмай Халилзат дагы ырастап жатат. Бирок элдешүү үчүн сүйлөшүү өткөрүүгө өкмөт өкүлдөрүн кошолу деген идеяга Талибан көнөргөнбөсү али белгисиз. Зайырбек Бактыбаев чечмилейт. Ооганстандын президенти Ашраф Ганинин тынчтык маселелери боюнча өкүлү Омар Даудзайдын кабарлашынча, өкмөттүк делегация Дохага Талибан менен өз ара пикир алмашуу максатында барганы жатат. Сүйлөшүүлөр 14-15 апрелге белгиленген. Ал эми бара турган делегаттардын курамы 10 апрелге чейин аныкталышы керек. Буга чейин ооган президенти Ашраф Гани өлкөдө тынчтыкты орнотуу жана Талибан менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүчү жаңы кеңешти түзгөнү кабарланган. Ага бийлик жана оппозиция мүчөлөрү, ошондой эле жарандык коомдун өкүлдөрү кирет. Бүгүнкү күндө ок атышуулар токтогон жок, бирок сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүгө шарттар бар. Биз бул шарттар чыныгы бейпилдикке жетишүүгө мүмкүнчүлүк түзөт деп ишенебиз. Биз буга канчалык эрте чекит койсок, элибизге ошончолук жакшы. Өкмөткө кирген да, кирбеген да саясатчылар жарашуу жана тынчтык маселесинде бир багытта болушу зарыл. Мунун максаты Ооганстан элинин бирдиктүү көз карашын көрсөтүү. Талибан кыймылы бул боюнча комментарий бере элек. АКШ менен Талибандын өкүлдөрү Катардын борбору Дока шаарында Ооганстандагы согушту токтотууга багытталган бир канча сүйлөшүүлөрдү өткөргөн. Бирок куралдуу топ ооган өкмөтүн Американын кол баласы деп атап, алар менен түз сүйлөшүүдөн баш тартып келе жатат. Талибан буга чейин сүйлөшүүлөрдө чет өлкөлүк аскерлер өлкөдөн чыгышы керек деген шартты коюп келе жаткан. Ооганстанда НАТОнун 14 миңдей аскери бар. Алар негизинен жергиликтүү аскерлерди окутуу жана өкмөттүк аскерлерге абадан колдоо көрсөтүү менен алектенет. Азыр болуп жаткан сүйлөшүүлөр кандайдыр бир деңгээлде тынчтык жараянына жетишүүгө жаңы кадам. Ага ооган өкмөтү да кирип жатат. Анткени бул туруктуу тынчтыкка жетишүүдөгү жалгыз жол. Өкмөттүк күчтөр азыр Ооганстандын 60% аймагын гана көзөмөлдөйт. Калганына Талибан жана башка топтор үстөмдүк кылат. Зайырбек Бактыбаев, Азаттык. Ушул жана башка эл аралык андан сырткары Кыргызстандагы актуалдуу жаңылыктарды биздин Азаттык чекит орг сайтынан кирип окуп турууга чакырам. Азыр башка дагы эл аралык жаңылыктардан азынуулак айта кетейин. Суу ташкыны коркунучунан улам Ирандын эми түштүк батышындагы бир катар шаар кыштактардын тургундары коопсуз жайларга көчүрүлүүдө. 19 марттан бери токтобой жаткан нөшөр, анын кесепетинен пайда болгон ташкын өлкөнүн 26 провинциясында 70 ашуун адамдын өмүрүн кыйды. Хузестандагы суу сактагычтар толуп, сууларды агызуу чечими кабыл алынды. Мына ушундан улам 6 шаардын жашоочуларын шашылыш, жапырт көчүрүү зарылдыгы жаралды. Соңку 10 жылдан бери эң кубаттуу ташкындан жабыркагандарга өкмөт жетиштүү жардам берилбей жана кризистин алдын албай жатканы үчүн эл арасында нааразылык толкундоолору жаралууда. Бир нече жумадан бери электр энергиясы суу таңкыс болгонуна байланыштуу 10 000 венесуэлалыктар 6 апрелде дагы көчөгө чыгышты. Ансыз да гиперинфляция акчанын күчүн кетирип, тамак аш, дары дармек жетишпеген шартта жашап жатканда суунун, электрдин жана телефон байланышынын жоктугу акыркы айда абалды кескин начарлатты дешет алар. Оппозиция лидери өзүн президент жарыялаган Хуан Гуайда колдоочуларын ишемби сайын мына ушундай жүрүштөргө чыгууга чакырды. Ал мындай аракетти президент Николас Мадуроны бийликтен кетирүү үчүн акыркы каршылыктын жаңы толкун деп түшүндүрдү.
Ушул эле күнү бийликти колдогон миңдеген адам дагы митингге чыгышты. Сальса бийи коштогон бул акцияда Мадуро өлкөдөгү кыйынчылык үчүн акшын айыптады. Москва шаардык соту режиссер Кирилл Серебренниковту жана анын эки өнөктөшүн Орусиядан чыкпоо шарт менен үй камагынан бошотту. Серебренников 22 августта Санкт-Петербургта кармалган. Ошондон бери үй камагында болчу. Режиссер жана башкалар платформа аттуу театралдык долбоорго бөлүнгөн акчанын 133 миллион рублин кымырып алышкан деп айыпталып жатышат. Алар бардык тууматтарды четке кагып келишет. Орусияда жана башка ондогон өлкөлөрдө маданият өкүлдөрү Кирилл Серебренниковту бошотууну талап кылган акцияларга чыгышкан. Дүйнөдөгү эң ирилердин бири катары саналып келген Стамбулдагы Ататүрк аэропорту ишембиде учактарды кабыл алууну токтотту. Ава майдандын 50 000 тонналык жабдыктары жаңы Стамбул аэропортуна жеткирилди. Эми каттамдар ошол жактан уча башташат. Буга байланыштуу 5-нен 20 апрелге чейинки айрым каттамдар, анын ичинде Кыргызстандан учкандар аткарылбай турганын, билетти башка убакытка жылдыруу керектигин Turkish Airlines компаниясы эскертүүдө. Кайсы каттамдар жылганын компаниянын сайтынан көрүүгө болот. Жаңы аэропорт өткөн жылы 29 октябрда ачылган. Жабылган Ататүрк аба майданынын жылдык жүргүнчү өткөрүү мүмкүнчүлүгү 63 миллион кишиге жеткен болчу. Ал эми жаңысы жылына 150 миллион кишини тейлөөгө дарамети бар деп жатышат. Ишембиде Азия футбол конфедерациясынын президенттигине Бахрейнден шейх Салман ибн Ибрагим аль-Халифа кайра шайланды. Апасынын көзөткөнүнө байланыштуу өзү катыша алган жок. Малайзияда уюштурулган жыйында конфедерациянын вице-президенттери Катар, Иран, Пакистан, Мьянма жана Монголиядан шайланышты. Кыргызстандын футбол федерациясы Семетей Султановдун АФК вице-президенттигине талапкерлигин чакыртып алганы жуп шайлоонун алдында билинди. Муну федерация Султанов аткаруу комитети менен макулдашпастан туруп, өзү билемдик кылган деп түшүндүрүүдө. Кыргызстандын футбол федерациясын жетектеп келип, январда кызматтан кеткен Султанов өзү азырынча түшүндүрмө ала элекмин дейт. Футбол ардагерлеринин бардыгы эле федерация башкарып аткаминер болуп кетишкен жок. Израилдик карья Ицхак Хаик азыр дагы топ тээп, дарбаза тосуп талаада. Ал дүйнөдөгү футболчулардын эң ак сакалы деп расмий таанылды. Улгайганына карабастан профессионалдык футбол матчтарына катышуудан кала элек. Жума күнү Ор Йехуда шаарында өткөн оюнуна Гиннестин өкүлдөрү келишип, Хаикти ааламдагы эң аксакал футболчу деп таанышты. Менде дагы деле оюнга чыгууга кудурет жетет. Өтө толкунданып, бактылуу болуп турам. Бул мен үчүн гана эмес, деги эле бүтүндөй Израилдин спорту үчүн да сыймык. Мурдагы түнү дээрлик уктаган эмесмин. Ошол бойдон келип 90 мүнөт ойнодум. Ицхак Хаик 1945 жылы Иракта туулган. 4 жашында ата-энеси Израилге көчкөн. Футболчунун балдары дагы атасы менен сыймыктан шаарын, кээде чогуу ойношорун айтышты. Ушул жана башка жаңылыктар бүгүн азаттыктын мазмунун түздү. Биздин бардык маалыматтарды азаттыктын азаттык чекит.org сайтынан же болбосо YouTube, Instagram, Facebook жана башка барактарыбыздагы дарегибизден алып окуп угуп көрүп туруңуз. Эртең жолукканча.